Урматтуу Чаткал райондук Кызыл Токой айылынын жалпы тургундары, мына сиздерге биз Бишкек шаарынан Капстрой компаниясынын жетекчиси Талант байкебиздин, Талант Кенжеев байкебиздин атайын мынакей жөнөткөн аманатын тосуп алып, Жалал Абадка, Баткенге, Ошко бөлүнгөн аманатынын ичинен атайын мына Жалал Абад облусунун Чаткал районуна келип, мынакей жаңы эле көрдүңүздөр, дирекцияга тапшырдык. Андан соң мына Кызыл Токой айылынын аймагына келип, ошол аманаттарды тапшырып аткан учурубуз. Мынакей ФАПта эжебиз жумушунда отурат. Азыр мына сиздерге атайын берилген бул жерде кымбат антибиотик Клександан 40 штук бар мунун ичинде, Цефепимден, мынакей Цефепим деген дарыдан 20 упаковка, азитромицин, бул дагы өтө керектүү, аптекаларда жок таблеткалар, мындан 15 упаковка, ошондой эле шприцтен 125 штук шприц жана ошондой эле защитный костюмдар, мынакей коргонуучу кийимдерден алты комплект. Буюрса, мына сиздердин айылыңыздарга тапшырып кетип атабыз. «Элим барсыңбы» коомдук кайрымдуулук фондунун жетекчиси, Жалал Абад боюнча жетекчиси Аскар мырзага сөз берели. Урматтуу Талант Кенжеев мырза, сиздин берген аманаттарды ушул алыскы Чаткал районуна келип, мынакей эжеге, ФАПтагы ушул эжеге тапшырып жатабыз. Буюрса, сизге терең ыраазычылык билдиребиз ушу элдер, жалпы ушу Чаткал районунун элинин атынан. Ишиңиздерге ийгилик, жалпы Капстрой курулуш компаниясына терең ыраазычылык билдиребиз. Атыңыз ким эле, эже? Гүлжан. Гүлжан эже, мына ушундай оор кырдаалда сиздер дагы жатып албай, эс алып жатып албай, отпускага чыгып кетпей, мына эл үчүн деп иштеп атасыздар. Сиздерге да Жараткан Алла Таала ден соолук берсин, узун өмүр берсин, элге кылган кызматыңыздарды Алла Таала кабыл кылып, көп жана жакшылыктар менен кайтарсын, эл үчүн кылган кызматыңыздар баалансын. Анан ушу эң эле негизгиси ушу эл оорубасын, анан анын ичинде сиздер оорубаңыздар, ден соолуктуу болуңуздар. Анан ошол Талант Кенжеев агабызга бир батаңыздарды берип койсоңуздар. Ыраазычылык. Ыраазычылык сөзүңүздү айт. Талант Кенжеев, э? Талант. Урматтуу Талант Кенжеевич, биз сизге элибиздин атыбыздан жана өзүмдүн чын жүрөгүмдөн терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Сиздердин берген жардамыңыздарга чоң рахмат. Элибиздин баардыгы ыраазы болуп, ыраазычылыгыбызды билдиребиз, терең ыраазычылык. Сиздердин дагы ишиңиздерге ийгилик. Элим оорубасын, эл ичинде биз оорубайлы, баарыбыз бар бололу, аман бололу. Анан биз менен ушул алыскы районду алыс дебей, жолу татаал дебей, биз менен чогуу келген мына Доор телекомпаниясынын жетекчиси Талгат мырзага, «Элим барсыңбы» фондунун жетекчиси Аскар мырзаларга дагы терең ыраазычылык билдирип, сиздердин уулуңуздар менен Эмил Балтаболов. Сиздерге дагы терең ыраазычылык «Элим барсыңбы» коомдук фонду фондунан. Себеби ушу жолу алыс дебей, Жалал Абад областынын эң акыркы районуна чейин жеткирген силерге да рахмат, ыраазычылыгы. Ушул дарыларды алып коюңуздар жана ушул сиздерге ушул костюмдар керек болот, шприцтер керек, дары дармектер элден сурап келген болсо, ошону акысыз кылып берип, ошону каржылашсаңар эже, максат ушундай. Рахмат. Анан бул жакшы өзүңүздөрдүн ушул айыл тургуну, уулуну Эмил Баталов тааныйбыз. А бул түшүп келатса элдин.